Индияда өлүк киши өрттөө алдында тирилди. Индияда жүрөгү токтоп өлдү деген 25 жаштагы Рохиташ Кумар кремация алдында күтүүсүздөн тирилди. Бирок аны ооруканага алып жөнөгөндө жолдо каза болуп калган. Жергиликтүү бийлик дарыгерлердин экспертиза жасабай өлүмдүн себебин формалдуу түрдө көрсөткөнүн аныктаган. Иликтөөдөн кийин райондук оорукананын 3 дарыгери шаал акылыкка чектелип кызматтан четтетилген. Э, мына могу машина, мына ке, туганар, мына. 766. Мына жакты караганда, полный машина, мына жакта өтө албай мен могу. Палазага айдап, мына токтоп кой десем, кирип алып кой бербей атат мына ке. Чопуру могу ала ке мына ке. Мына кой бербей атам деп айт мына. Машина бербедим сага. Эми кой бербей атам деп айт мына ке. Шунча эл карып атат мына ке. Артында автобус да келди мына ке. Каярдан өтүштү билбей турабыз мына ке. Вот ким чорок колдонот. Э, мына палазаны кара мына, мына жакты кара, тетигинден бери машина. Мына похуй эмеспи деп шунча элдин көзүнчө сөгүнүп турат мынакей. Сөгүнчү дагы. Мына сөгүнчү дагы мынакей. Болушунча сөгүнүп турат мынакей. Мына адамча сурансак болбой атат мынакей. Эй, сүйлө дагы мынакей. Кечээ эле айтайын бир мисал катары. Кечээ кечинде эле облостук сот системасында Жалал Абад облусунда 3 облостук соттун судьясы кармалып камалды. Эмне үчүн? Ошол 3 соттагын президенттин алдынан өткөн, жогорку соттун судьяларды тандоо кеңештен өткөн, көп жылдан бери кызмат кылып келишкен. Ошо президенттин алдында убадасын беришкен, таза кызмат кылабыз деп. Бирок ошол эле мезгилде жеке кызыкчылыгына берилип кетишип, жанагыдай коррупциялык элементтерге берилип кетишип, мыйзам бузушту. Мына ошонун негизинде кечээ алып барып аларды камадык. Дагы айтайын, бизде мыйзам бузуучуларга, мамлекетке зыян келтирүүчүлөргө жана коррупциялык элементтерге жол бергендерге эч кандай аёо болбойт. Отчет катары чыгаруудам $7300 чогулду туугандар. Мен сиздерге сөз түрдө 30 декабрь 2024 жылга отчет беремин. Махабат, сен эмаң эмне деп чыгат? Сен өзүң ОЗК айтып келсең, э? 0554-00-7384 эмаң номери Махабат бо деп чыгат. Ушунда кайрымдуулугуңуздардан токтотпоңуздар, аябай чоң бир жардам кылдыңыздар бунусунда. Сөз түрдө бүгүн көрүп турган болсоңуз, анда терминалга барып туруп эмбанкты тандап туруп, ушул кыз ОЗК айтып берди сиздерге. Ошол эмбанкка өзүңүздөрдүн ыксаныңыздарды салып, сөз түрдө жардам кылып кетсеңиздер аябай жакшы болот. Урматтуу бир туугандар, кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон бүгүн көрүп турасыздарбы? Мына ушул кыздын акыбалы мынакей, караңыздарчы. Боорунан ушундай суюктуктар чыгып, альбикокоз деген диагноз коюлган. Индия мамлекетинде пересадка үчүн $40,000 керек эле азыркы учурда ушул кызга деп, сиздердин аркаңыздар менен $7300 чогулду туугандар. $32700 калды. Атыңыздар түшүп атат. Эжекебиздин Сбербанкы Замир Ачы деп чыгат. Эжекебиз өзү донор болгон атат. Азыр мен сиздерге атап өткөн реквизиттерге өздөрүнүн реквизити өзүңүздөрдүн ыксаныңыздарды салып которуп кетсеңиздер болот. Кайрымдуулук кылган ар бир адамга Аллах ыраазы болгон болсун. Ошол атайын барып, зерикпестен барып терминалга өзүнүн эмбанк приложениясы аркылуу которгон жана ошондой Сбербанктан чет өлкөдө которгон мекендештерибизге Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Ушул кыздын ден соолугу үчүн деп өзүнүн кызымдай көрүп которуп жаткан инсандарга эки эселеп Кудайым сиздерге соопторду берсин. Ташиев аны коркуткан каттын автору кармалганын айтты. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев аны жана үй бүлөсүн коркутуп кат жазган деп шектелген жаран кармалганын билдирди. УКМКнын маалыматы боюнча катты үй жайсыз адам жеткирген. Ал бул кызматы үчүн каттын авторунан азык түлүк алган. Кармалган жаран мурда соттолгон, аскердик билими бар. Кыргызстандын чек арасында кызмат өтөгөн. Бишкектин 1-май райондук сотунун чечими менен кылмышка шектүү камакка алынды. Ушу камералардын баардыгы иштеп турушуңар керек да, постоянно иштеп керек да, иштегенде текшерип туруш керек. Кээде камера бар деп коесуңар, бирок жазбай калышы мүмкүн, башка болуп калышы мүмкүн, ошолор бар текшерип обслуживать этип туруш керек да, постоянно баардык баягы бизге пакет алып келип берген кечеэлепбедиэма вот именно ушунун ишине аягынан жүрүп отурушу акыры мына милиция кызматкерлери менен биздин кызматкерлер чогулуп отуруп туруп таап чыгышты.
ар бир баскан жерине чейин отурган жерде ар минутуна чейин карап турду. УКМКнын төрагасы Камчы Бекташевдин дарегине түшкөн жашыруун катка байланыштуу түзүлгөн олуттуу жагдай боюнча президент Садыр Жапаровдун атайын тапшырмасына ылайык УКМК, ИИМ жана башкы прокуратуранын кызматкерлеринен турган ведомстволор аралык тергөө оперативдүү тобу түзүлгөн. Текшерүүнүн алкагында чогултулган материалдардын негизинде УКМКнын башкы тергөө башкармалыгы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 36-122-биринесинин 2 бөлүгүнүн 4 пункту боюнча, башкача айтканда адамды же анын жакындарын өлтүрүүгө даярдоо фактысы боюнча кылмыш иши козголгон. Ыкчам издөө жана техникалык иш-чаралардын натыйжасында мурда 2 жолу соттолгон аскердик учкуч билими бар, кийин Оган чек арасында чектелген аскердик контингенттин курамында кызмат өтүп, аскердик тажрыйба жана конспирация көнүмдөрүнө ээ болгон Кыргыз Республикасынын жараны жаасы аныкталды. Ошол эле учурда ал 1994 жылдан тартып Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүндө кызмат өтөгөн. Тергөө оперативдүү тобу тарабынан бул жаран жогоруда аталган анонимдүү коркутуу катын автору экендиги аныкталды. Тергөөнүн жүрүшүндө узак убакыт бою жогоруда белгиленген акцияга даярдык көрүү жана өзгөчө оор кылмыш жасоого катыштыгын жашыруу үчүн атайын шарттарды түзүү боюнча иш-чараларды пландаштырганы аныкталды. Ал коркутуу максатында Камчы Бекташиевдин жана анын үй бүлө мүчөлөрүнүн дарегинде киши өлтүрүү коркунучу бар экенин электрондук форматтагы анонимдүү катты даярдап, андан соң ал катты флеш-картага жазып, конвертке салып жиберген. Башынан айтып берем мен силерге. Мен өзүм барган аткам, өзүм барган атсам менин балам бар бул жерде окуйт. Мага биринчи толкусунда мен отказ бердим. Булар деген мага августта чыгышкан. Мен июнда. Кимдин үйүнө асан? Сасы каяктабы? Ал пастер маска менен мен мисалы үчүн мен силерге алып барынчу. Бар түшүндүрүп айткан. Сейчас сегодня 22 ноября 2024 года, время 19 часов 17 минут. Настоящее время будет проведен обыск. Белдей кесек жаасы өздүк маалыматтарын жашыруун сактоо максатында белгилүү жашаган жери жок ВММ аттуу адамды ишке тарткан. Ал азык түлүк түрүндөгү сыйакы үчүн жашыруун катты камтыган конверт УКМКнын коомдук кабылдамасына жеткирген. Жаасы кармалып, ага жогоруда кылмыш боюнча айып тагылып, Бишкек шаарынын 1-май райондук соту тарабынан камакка алуу баш коргоо чарасы белгиленди. Кылмыш ишинин алкагында коркутуулар жазылган жашыруун кат даярдалып жаткан компьютерлер, конвертке мөөр басылган сүргүчтүн үлгүлөрү алынып, тиешелүү экспертизалар дайындалып, бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды жана аны жасоонун себептерин аныктоого багытталган тергөө ыкчам иш-чаралары улантылууда. Кымбаттуу Садыр Нургожоевич, Камчы Бектасиевич, биз кайрылган себебибиз Ринсан компаниясына акча төктүп үй алабыз деп. Бирок акчабызды да алган жокпуз, үйдү ала албай жүрөбүз. 4 жылдан бери соттошуп бүттүк. Акчабызды бербей атышат, кайрып бербей атышат. Элдин баары ыйлаган, сыктаган кишилер көп, кары каттандар бар. Ушундай оорулуу кишилер бар арабыз. Алар да акчасын ала албай жүрөт. Жаш балалар квартирада жашайт. Алар да ушундай ыйлап сыктап жүрсөт. Айланайын Садыр Нургожоевич, Камчы Бектасиевич, ушу бизге ушу эбебизди, акчабызды кайрып берсин соттор. Бербей атышат акчабызды, берсин акчабызды. Таканча барабыз. Буларга акчабызды бекер бербейбиз биз. Кубаттуу Садыр Нургожоевич, Камчы Бектасиевич, биз ушул 4-жылга кетип баратат, 3 жыл толуп. Ушул Иксан ЛТД компаниясына акчабызды үй алуу максатында төккөнбүз, бирок булар бизди алдоо жолу менен төктүрүптүр. Акчабызды ушул күнгө чейин ала албай жүрөбүз. Сотто соттошуп бүттүк, аткаруу барагын колубузга алдык, бирок бул бизге акчаңарды жарым жартылай бөлүп аласыңар дейт. Биз төккөн суммабызды толук алганга акыбыз бар. Эми ошону сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин кароооңуздар менен ушул биздин акчаларыбызды алып берип коюңуздар. Канча адамдар кыйналып жүрүшөт, квартирада жашап атабыз, оорукчан болушту, инфаркт, инсульт болушту, семьялар ажырашып кетип атат ушул акчанын азабынан. Ушул сиздерден чоң жардам күтөбүз. Ушул биздин акчабызды алып берип коюңуздарды, карап коюңуздарды суранабыз көптөн көп. Суранабыз. Бишкектен бул троллейбустарды күтпөңүз. Бишкекте 4 каттамда жүрчү троллейбустар автобустарга алмаштырылды. Бүгүнтөн тарта номер 4, номер 5, номер 8 жана номер 10 автобустар троллейбус каттам менен жүрүп баштады.